Ассалому алейкум, ардактуу «Ош кабардын» көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандестер! Биз бүгүн Кара Суудан салам айтабыз. Тактап айтканда, Кара Суу районуна караштуу Мады айылдык аймагынын Лаглан айылында турабыз. Лагландан өзүңүздөр көрүп турган бир өрт ат сатылат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөрөбүз. Камбар чабандес минип көрсөтөт экен. Калыбек маалыматты берет, биз менен бирге болуңуздар, атты байкаңыздар. Өзүңүздөр байкагандай эле, аттын бычымдуусу, сындуусу сатууга чыкты. Бармакчаны бийик көтөрүп, колдоп турабыз, туугандар. Болгон маалымат менен эми сиздер менен чогуу күбө болобуз. Атты өзүңүздөр байкап турсаңыздар керек. Калыбек, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук жакшы, иштер жакшыбы? Тынчсыздарбы? Жакшы, иштер жакшы, Калыбек. Жакшы. Аттын удары сатылат окшойт. Кудай кааласа, аттын удары келди, ака. Бычымдуу, сындуу, чаткаяктуу, баягындай өзүнү дерзкий алып жүргөн ат экен. Буюрса, канча жаштагы ат чыгат? Жаш, ака. Кудай кааласа, мына алтыга кетип атат, 5тен 6га кетип атат. 6 жаш деп кое берели. Чаткаяктары кең, өтө сындуу ат экен. Породасы кандай аттын? Породасы өзүбүздүн эле таза карабайыр. Карабайыр эле, местный эле, ушул Лаландын эле атыбы? Жок, ат ноокаттын аты, ака. Ноокаттын аты түбү. Көрүп жүргөн ат, рас, ака. Сынак аттардан. Сынак. Ушул күндөрдө мына улактар болуп атат, келип салып, көрүп ала берет, ака. Мына жайлоо улактары болуп атат. Мен өзүм чайдамын, өзүм атта эмесмин. Ошол, ака, мына биринчи ошо мына ат, өзүм көрүп жүргөн атты Кийик го, кийик, кийик. Кийиктен дагы ат минип көргөн адам үстүнө чыккан билет. Үстүнө чыккан адам ооруйбу, оорутат. Минип көргөн эле ат, эми биз мактай берген менен өзү көрүнүп Камбар. турат, ака. Кичине эмне жерге токтотсоң, эми мүчөлөрүн тартып алайлы. Мына токтотчу, мындай, мына аттын кабактарын тартайлы. Калыбек, бою канча чыгат? Ат кандай экен, Камбар? Бою Зорбу? 160ка азыр жетпей калат. 60ка жетпей калат, туурусу эле. Анан бүгүнкү неме келсе, биздин айылга баягы көрүүчүлөр баягындай, булар эмне болду деп, булар эми бизге мейманчылыкка келди Лагланга. Мына биздин айыл, Лаглан айылы, Кызыл Ой айылы. Кызыл Ой айылы. Кызыл Ой айылы, мына биздин туулуп өткөн айыл ушул, ака. Өзүңүн туулган айылыңда тартып атабыз. Мына биринчи жолу болуп атат чыгарылыш. Чыгарылыш жерден болуп атат, ака, кудай кааласа. Туяктары таза, менин кичине сыйрып алыптыр. Зор ат, иштеп. Бастырчы эми үстүлөрүнү. Улакта чабылып жүргөн атпы? Ишти кылып жүргөн ат, ака. Иштеп жүрөт. Иштеп жүргөн ат. Каймана ат коюлганбы атка? Тумар деп койдум, ака. Тумар деп койдуң. Ат өзүнүн эмеси. Тумарды кичине жылоолорун көрсөтүп койчу, Камбар. Эми мынандай узактан, жакындан көрүүчүлөргө мына атты көрүңүздөр өзүңүздөр. Жеңил желпи келген ат экен, туугандар. Кандай улактарга салынып чабылды ат? Ака, бул торпокто жүргөн ат. Торпок улакта жүргөн ат. Алиги чоң жыйындарды неме кылып атыян. Орто жыйын. Буроолору токтобойт го, бир жака, эки жака, мына бирдей экен. Тумар кайманаты демек. Болду, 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 Камбар, жаныбар. Расында, ака, атты биз өзү улагын көрүп жүргөнбүз да. Баягындай беш бешке көк бөрүгө чапсаң болгудай экен. Ал баягы ат көтөрүлүп кеткенден кийин каксаң, ана ашып кеткенден ат эшикте да. Ат жеткирбейт. Ат жеткирбейт. Ушундай бастырчы, мындай арка алдынан көрөлү. Тумарды байкаңыздар, туугандар, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Көңүлүңүздөргө туура келсе, байланышасыздар. Мына басыгыны, көкүрөк кабактарын байкаңыздар, туугандар. Баасы айтылабы, Калыбек? Баасы айтылат, ака. Баасы канча болду? Баасын 4000 доллар деп койдум мен. 4000 доллар. Жакын жериби? Сатылат, сатылат, ака. Доставкалар болот. Доставкалар болот, кичине баа жүрөт аз маз. Соодалашуу жүрөт. Номерлерди дагы айтып өтсөң. 550. +996 550 менен 22. 22. 02 65. 02 65. Анда соодаң берсин, Калыбек, биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Атты, Тумарды көрдүңүздөр. Тумар жаккан болсо, экрандагы номерлер менен байланыша бериңиздер. Лайк басууну унутпаңыздар. Саламатта калыңыздар.